Достор, салам! Дагы бир жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерге email, бул жерге пароль, бул жерге ушул паролду кайталап жазып койсоңуз болот. Бул жерге тийбейсиз, анан регистрацияны басып, регистрация болуп аласыз. Анан ушундай болуп кирип аласыз сайтка. Кирип алгандан кийин бул жерге дагы акча салып иштешибиз керек. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, бул тариф ачык турат. Бул тарифти алыш үчүн биз 7 доллар салдык. VIP 1 алып, 3 доллар 30 цент иштесек болот экен. Азыр кирип заданиясын аткарабыз. Үч задание аткарат экенбиз. Мынакей, закончить, ушул жерди басабыз. Бирөөсүн аткардык, экинчисин аткарып атабыз, анан үчүнчүсүн. Мына, заданиялардын баардыгын аткарып алдык. Эми бул жерге кирип, снять деген жерден акчаны чыгарууга коебуз. Мынакей, 3 доллар 30 цент деп турат. Азыр ушуну чыгарууга коебуз. 2,5 доллардан өйдө чыгарсак болот экен. Мына, достор, бул жерге 3 доллар 30 цент деп жаздык. Бул жерге TRC20нын адресин Траст Валлеттин алып келип койдум. Бул жерге пароль жаздым. Эми подтвержденияны басабыз. Мына, английский, китайский жазылып кетти. Азыр акча түшүп калат. Финансовый запись деген жерге кирип көрөлү акча кеткенин. Акча кете элек экен. Азыркы акчабыз кетпей калыптыр. Кайра подтвержденияны басайык. Мынакей, успешно, эми кетти акча. Мына, финансовый запись деген жерге кирип, акчаны чыгарганыбызды көрсөк болот. Мына, булардын сааты боюнча башка экен. 3 доллар 30 цент чыгарууга койдук. Биздин балансыбызга дагы 3 доллар 30 цент келип түштү. Азыр бир обновить этебиз. Келип түштү, бирок бияка кошулбай атат. Мына, эми кошулду, 702 доллар болду. Мынакей, 3 доллар 30 цент чыгардык, 294 сом болот экен. 12ден 31 мүнөт өткөндө 3 доллар 30 цент чыгардык. Ушул сайттан чыгарып алдык 3 доллар 30 центти. Өзүңүздөр азыр алдында көрдүңүздөр, 7 доллар салып, 3 доллар 30 цент иштесек болот экен. Ал эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. VIP нолдо да күнүнө 0,20 центтен иштесеңиздер болот экен. VIP 1де 7 доллар салып, күнүнө 3 доллар 30 центтен иштесеңиздер болот экен. Андан кийинки VIP 2 тарифинде 40 доллар салып, күнүнө 22 доллардан иштесеңиздер болот экен. VIP 3 тарифинде 140 доллар салып, күнүнө 70 доллардан иштесеңиздер болот экен. Андан кийинки VIP 4 тарифинде 340 доллар салып, күнүнө 170 доллардан иштесеңиздер болот экен. VIP 5те 740 доллар салып, күнүнө 370 доллар иштесеңиздер болот экен. Ал эми VIP 6да 1740 доллар салып, күнүнө 870 доллар. Ал эми VIP 7де 4740 доллар салып, күнүнө 2447 доллар иштесеңиздер болот экен. Калган тарифтер менен да ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Мына, VIP 9га чейин тарифтер бар экен. Ушундай, достор. VIP 0 тарифинде деле иштеп көрүңүздөр. 0,20 центтен төлөсө, 2,5 доллар болгондо, минималка 2,5 доллар экен, чыгарып көрөсүздөр. Анан, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды бул жерден копировать этип алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиямдан акча түшүп турат экен. Ушундай сайт экен. Анан бул жерден сайтты скачать этип алсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Анан мынакей, бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Ушундай, достор. Биз бул сайттан 3 доллар 30 цент чыгардык. Биздин балансыбызга дагы 3 доллар 30 цент келип түштү, 294 сом болот экен 12ден 31 мүнөт өткөндө. Ушундай, достор. Акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Риск алам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеңиздер. Ошол, достор, тынч болуңуздар, аман болуңуздар, көрүшкөнчө.